Алла ушундай зат. Асмандарды жана жерди 6 күндө жаратты. 6 күндө жаратыптыр мына жер менен асманды. 2 күндө жерди, 2 күндө асманды. 2 күндө жердеги бардык керек жарактуу нерсени. Ва кана аршуху алал ма, Алла Тааланын аршы суда эле дейт. Асман менен жерден мурда Алла аршты жараткан, арштан мурда суу бар эле. Эми ушул ааламды жараткандын максатын айтып атат. Лиябулувакум, силерди сынаш үчүн. Эркектер силерди сынаш үчүн, аялдар силерди сынаш үчүн. О байлар, кембагалдар, ден соолуктагылар, оорулар, баарыбызды Алла Таалам сынаш үчүн ушул ааламды жаратыптыр. Сыноо эмнеде? Лиябулувакум айюкум ахсану амала. Кимиңер жакшы амал кыласыңар? Кимиңер жакшы сөз сүйлөйсүңөр? Кимиңер жакшы иш кыласыңар? Кимиңер жакшы жүрөсүңөр? Жакшы амал кимден үйрөнөбүз? Жакшы адамдан үйрөнөбүз. Адамдардын эң жакшысы ким? Мухаммадур Расулуллах. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям адам заттын эң билимдүүсү, адам заттын эң таквасы, адам заттын эң данышманы, адам заттын эң жоомарты, адам заттын эң баатыры ким? Мухаммадур Расулуллах. Кана Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ажвадан нас, ахсанан нас. Адам заттын эң чырайы Мухаммадур Расулуллах. Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Алла Таала айтат, силер үчүн пайгамбар Мухаммад алейхиссаламда эң чырайлы өрнөк бар. Жашоону силер пайгамбардан үйрөнгүлө. Ишенимди пайгамбардан үйрөнгүлө. Этикадты, иманды пайгамбардан үйрөнгүлө. Ибадатты пайгамбардан үйрөнгүлө. Бардык мамилелерди, кулк мүнөздөрдү, тиричиликти пайгамбардан үйрөнгүлө. Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Силер үчүн чырайлуу өрнөк бар, үлгү бар. Пайгамбарыбызды тураганга, окшошконго, ээрчигенге лайыктуу зат. Алла Таала пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламды бардык жагынан жетиштүү кылып, жогорку деңгээлде кылып, эң кереметтүү кулк мүнөздөрдү берип, эң улуу илим берип, эң улуу кулк адеп ахлак берип, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламды жөнөтүп атат тугандар. Адамзатка мугалим кылып жөнөттү. Өзү айткан: "Иннама буисту муаллиман, иннама буисту лиутаммима макаримал ахлак." Мен үйрөтүүчү болуп жиберилдим дейт. Мына пайгамбарыбыз жашоону үйрөтүүчү болуп, бардык жакшылыктарды үйрөтүүчү болуп, Аллага өзгөчө сыйынганды, ибадат кылганды, жакындаганды, шүгүр кылганды, сабырдуулукту үйрөтүш үчүн келип атат. Бир риваятта айтып атат: "Мен жиберилдим кереметтүү кулк мүнөздөрдү толукташ үчүн" дейт. Кереметтүү кулк мүнөздөрдү толукташ үчүн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды Алла Таалам өзгөчө улуу кулк мүнөз менен пайгамбарыбызды сыйлаган. "Иннака ла ала хулукун азим." Чындыгында сен өтө улуу кулк мүнөздөсүң дейт. Эмне үчүн Меккеге келдик? Эмне үчүн умрага келдик? Кулк мүнөздү үйрөнүш үчүн, ишенимдерибизди оңдош үчүн, ибадаттарыбызды түздөш үчүн, ортобуздагы мамилелерибизди оңдош үчүн келип атабыз. Бири-бирибизге кантип биз райымдуу болобуз? Бири-бирибизге кантип биз боорукер болобуз? Бири-бирибизге кантип биз кайрымдуу болобуз? Бири-бирибизге кантип биз пайдалуу болобуз? Бири-бирибизге кантип биз жардам бере алабыз? Ушуну үйрөнүш үчүн Меккеге Алла Таалам чакырып атат. Жараткан Алла субханаху ва таала чакырган максаты ушул. Силер мына Куранды алып, Куран окугула дагы, ичиндегилерге ой жүргүзгүлө, Курандагы амал кылгыла, Куранды сүйүп жашагыла, Куранды карап жашагыла, Курандан сабак алып жашагыла, Курандын насаатын алып жашагыла. Жараткан Алла Таала пайгамбарыбызды Куранга жоопкер кылган. Сени мойнуңда Куранды жеткирүү деген. Я айюхар расул, баллиг ма унзила илейка мин раббик, ва илля таф'ал ва иллам таф'ал, фама баллагта рисалата. Валлах ясимука минан нас. Эй пайгамбар, саңа түшүрүлгөн нерсе, Робуңдун тарабынан түшүрүлгөн нерсени жеткир, күтүп отурба, жеткир тез-тез. Эгерде сен жеткирбесең, анда сен пайгамбарчылык милдетиңди аткарган жоксуң дейт.
Алла Таала адамдардың жамандығынан өзі сақтайды дейді. Туғандар, мынаке, шындай ұйық жерге келдік, оңолу үшін келдік. Жашообузду өзгөртөйлү. Умранын мақсаты өзгөрүү. Biz қандай келсек ошондой кетип калбайлы. Қандай келсек ошондой кетип калбайлы. Кайсы ишеним менен келсек ошо ишеним менен, кайсы пейил куял жорук менен келсек ошо, кайсы ибадат менен. Жок. Алла Тааладан сураганга келдик. Жараткан Алла Субханаху ва Тааладан дүниөнүн жакшылыктарын, ахиреттин жакшылыктарын сурайлы. Дүниөнүн жамандыгынан, ахиреттин жамандыгынан пана тилейлі. Алла Тааладан Кур'ан мүнөздү сурайлы. Кур'ан ишенимин сурайлы. Кур'анда Алла Субханаху ва Таала биздерге кайрылуу жасаган. Я айюхалладина аману тақулла хаққа туқати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Ей имандуулар, силер Алла Тааладан коркула. Кандай коркунун акысы бар? Күнөөдөн сактангыла. Кандай күнөөнү таштагандын акысы бар? Жана силердин башыңарга өлүм келбесин, бирок Аллага баш ийген абалда келсин дейт. Мынаке такваны үйрөнө турган борбор, такваны сурай турган борбор. Пайгамбарыбыз такваны сурагыла деген. Ар бир намаздан кийин дуа кылат эле. Аллахумма инни ас'алука ал-худа ват-туqa вал-афафа вал-гина. Я Алла, мен сенен туура жолду сураймын, таквалыкты сураймын, вал-афаф, тазалыкты сураймын, вал-гина, байлыкты сураймын. Биринчиси мынаке хидаятты сураймын деп. Пайгамбарыбыз үйрөттү Алладан эмнени сураш керек экен. Биз хидаят сурайлы. Ихдинас сиратал мустақим деп Кур'анда окутабыз. Фатиха намазында 32 жолу бир күндө окуйбуз. Ушуга бирок маани бербей атабыз. Алла Тааладан туура жол сурагандын мааниси эмне? Ихдинас сиратал мустақим. Я Алла, туура жолго салгын бизди. Туура жолго жолдогун. Пайгамбарлардын жолуна жолдогун. Туура жол кайсы? Пайгамбарлардын жолу, сахабалардын жолу, сыддыкин, аулиялардын, салихин, оңолгондордун жолу. Бузулгандардын жолуна бизди салба. Пейли бузук, ниети бузук, ою бузук, каалоосу бузук, амалы бузук, көкүрөгү бузук, барды каны бузук. Андай бузулган адамдарга салба бизди. Бизди пайгамбарлардын жолуна сал. Пайгамбарлардын аркасынан ээрчигендердин жолуна сал. Оңолгондордун жолуна сал. Мына ушун аты ихдинас сиратал мустақим тугандар. Сурап атабыз. Пайгамбарыбыз хадисте айтып атат: Аллахумма инни ас'алука ал-худа. Я Алла, хидаят бер бизге дейт. Мынаке. Алла Тааладан ушул жерден биз сурайбыз. Себептен хидаяттын борборуна келдик. Хидаяттын булагына келдик. Хидаят биздин жашообуздагы биринчи максат, Алланын казынасындагы эң улуу неемат бул хидаят болуп эсептелет тугандар. Мынаке инна аввала байтин уди'a лин-нас лаллади би Бакка мубарака ва худа лил аламин. Береке үчүн жана бүткүл алама хидаят үчүн Алла Таала ушу Каабаны биринчи жолу жерге коюп койдум дейт. Максаты ушул. Каабаны ушул жерде коюп сыйынганга эң алгачкы үй болуп жаралгандын максаты ушул. Береке жана хидаят экен. Мынаке ким өмүрүнө береке кааласа, ден соолугуна береке кааласа, ырыскысына береке кааласа, бала чакасына береке кааласа, келсин дагы Алладан береке сурасын. Ким хидаят кааласа, туура жолду издесе, туура жолго түшөм десе, туура жолго талапкер болсо, келсин анда. Мына хидаят беребиз деп атат турганда. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам хидаяттын күнү болчу, хидаяттын чырагы болчу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мына сахабаларга ушу туура жол көрсөткөн келген. Адам адашпай, туура жолдо жашаган, ушунун аты хидаят. Бузулбай, оңолуп жашаган, ушунун аты хидаят. Шайтандабай, пайгамбардын артынан ээрчиген, ушунун аты хидаят. Дозоктун жолун таштап, караңгылыктын жолун таштап, надандыктын жолун таштап, бейиштин жолуна түшкөн, нурдун жолуна түшкөн, имандын жолуна түшкөн, такванын жолуна түшкөн, жакшы амалдын жолуна түшкөн, ушунун аты хидаят тугандар. Ушу хидаятты сурап атабыз. Я Алла, пайгамбарыбыз айтты, ар бир намаздан кийин ушу дуаганы кылат эле. Аллахумма инни ас'алука ал-худа ват-туqa вал-афафа вал-гина. Я Алла, хидаят сурайым, туура жол сурайым. Сиз биз аялыбызга, бала чакабызга, үй бүлөбүзгө, урпагыбызга, элибизге, бүткүл дүйнөдөгү мусулмандарга, бүткүл дүйнөдөгү адамдарга хидаят сурайлы. Алла Таала хидаят берүүчү зат. Кур'ан хидаяттын китеби. Кур'ан хидаяттын, Кур'анда Алла Таала ушул жерде Рамазан айда түшүрүп айтып койгон. Шахр Рамазан
unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ramazan ayda düşürüldü Kur'an-ı Kerim bütkül adamzatqa tuğra joldu görsetүү üçün. Ana, tuğanlar, bardıq adamzatqa tuğra joldu görsetүү üçün Kur'an düşürüldü. Kur'an'ın maksatı baylarga tuğra joldu görsetүү, kembagaldarga, erkeklerge, ayaldarga, o kaysı doğruda gelmesin adam balası tuğra joldu. Sodanın tuğra jolu Kur'an'da, başkaruunun tuğra jolu Kur'an'da, üy bilenin tuğra jolu Kur'an'da, akça tapkan, akça sarptaganın jolu Kur'an'da, sapardın tuğra jolu Kur'an'da, ibadattın tuğra jolu Kur'an'da, işenimdin tuğra jolu Kur'an'da, mamilenin tuğra jolu Kur'an'da, bardıq dersenin tuğra jolun Kur'an'dan tavas. Uşun atı hidayat. Allah Teala'dan birinci sırap atkanımız hidayat. Şeyden hidayat suraylı Allah'dan. Özüzgö, übülözgö, bütkül elge hidayat suraylı. Bütkül ümmetgö suraylı hidayattı. Jaratkan Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayat tavuçulardan kılsın, hidayatka salıuçulardan kılsın, amin. Adaşkanlardan kılbasın bizdi. Jolun tappay kalgan, maksatına jetpey kalgan, adaşkanlardan kılbasın. Jana başkalardı adaştırıuçulardan da kılbasın. Peygamberimizin dualarında var. Allahümme cealna hadin, muhtedin, gayra dallin, ve la mudillin. Ya Allah, tuğra jol tapkanlardan kıl meni. Tuğra jolga başkalardı salıuçulardan kıl meni. Ya Allah, adaşkanlardan kılba, başkalardı adaştırıuçulardan kılba dep Peygamberimiz dua kılgan. Mınандай dualardı bizi Allah'dan soraganга geldik doğanlar. İkincisi, vattuqa, takvalıkты surayız. Takva kanday? Günöden saktan. Allah'dan korkup günöden saktanaylı. Allah'dan korkup günöden saktanaylı. Sebep her bir günü Allah narazıçılığını çakırat. Bir günü dozoqa alıp barganga жетişti. Oşun için takvalıkты Allah Teala'dan biz suraylı. Ya Allah, bizge takvalık ber. Mına, günöden saktanıga. Allah Kur'an'da aytat, fattakullah mastata'tum. Küçüңөр жетişince günöden saktanıga. Tiliңерди, көзүңөрдү, кулагыңарды, оюңарды, күмөнүңөрдү, жүрөгүңөрдү, колуңарды, путуңарды, денеңердин бардык мүчөлөрүн арамдан сактаган ушун аты таква. Пайгамбарыбыз таквалардын имамы. Кур'анда Алла Таала таквага вада берген. Жашоону оңдогонго Алла Таала бизге таква берди. Алланын алдында урмат сыйыбыз таквага жараша. Dünya ahiretimizin işlerimizin oңолусу takvalığa jaraşa. Жер асмандын берекеси takvalığa jaraşa. Allah'a jakындоо takvalığa jaraşa. Жараткан Allah Subhanahu wa Ta'ala Kur'anda bir da uluttu, bir da uruunu aytkan emес. Ушуларды мен бактылуу кылам деп. Takvalıktарды айткан. Kim takva alıp gelse, men ошону бактылуу кылам. Kim takva olup жашаса, жер асмандын берекесин ачам. Kim takva болсо, аны мен үстөмдү кылам. Ал жеңишке ээ болот, ийгиликке жетет. Күмөн кылбаган жерден рызкысы берилет. Кур'андагы бардык аяттар туугандар таквага. Таквага. Таква кандай болду? Алладан коркуп арамды таштайлы, Алланын фарызын аткарайлы. Алладан коркуп арамды таштайлы, Алла Тааланын фарызын аткарайлы. Ушунун аты таква. Эми карап туруңуз эмне дейт? Hazret Ali razıyallahu anhu takva boyunca okumuş söz aytkan. Takva degen el-khawf minel jalil vel-amal bit-tenzil vel-qanaatu bil-qalil vel-istidad li-yawmir rahil. Takva degen kanday eken? Allah'dan korkuu eken, Kur'an'a amal kıluu eken, ağzına kaniyet kıluu eken, bu dünyadan kete turgan günge dayardanuu eken. Şu 4 nerseni takva dedi. 4 nerse sizde var mı? Allah'dan korku var mı? Kur'an'a amal var mı? Ağzına kaniyet var mı? Bu dünyadan kete turgan günge dayardık var mı? Eğer de bolsa sizde takva var. Hem şu takvaga kanday? Allah Teala mınday deydi. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Eğer de bir el, bir ayılca, bir kışlaktık, bir şahardıklar iman keltirip takvalıkты tandasa, biz asman menen жердин берекелерин açık koyabız dedi Allah. Asman menen жердин берекелерин açık koyabız. Takvalık жашоону tandagıla. Allah Subhanahu wa Ta'ala ne de atar? Jer menen asmandı berekesini açık koyabız. Жердин ээси Allah, asmandын ээси Allah. Жерди Allah жараткан башка эмес, асманды Allah жараткан башка эмес. Bunun koca oyunu var. Жараткан Allah Taala. Sizge bizge ырыскы asman menen жерден.
Алла Құранда мындай дейді: "Фис-самаи ризқукум ва ма туадун." Сілердің рызқыңар асманда. Рызқыңар асманда. Күн, ай, жылдыздар, шамал, бұның барлығы асмандан Алла Тағала рызқымызды шешіледі екен. Ушының барлығы біздің рызқымызға байланған екен. Күн шықпай қойса, бір дағы будай, бір дағы арпа, бір дағы күріш пышпайды. Алла Тағала күндер қойды. Жаратқан Алла Субхана ва Тағала айды шығарып қойды. Ай болмаса, бірінде дағы дам болмайды. Жылдыздар болмаса, бірінде дағы өң болмайды. Алла Субхана, шамал болмаса, бұның бары чиріп жоқ болады. Күн қатығырақ ысып қалса, күйіп қалқан жоқ болады. Жамғыр еле жай берсе, қаяқтағы бөме. Алла Субхана ва Тағала мұның бардығын сізге, бізге ырысқы қылып, асманда сілердің ырысқыңар, жерде сілердің ырысқыңар көрініп тұрғаны деп. Мұнаки асман мен жердің ырысқысын, берекесін ашып қойым дейді. Егер тақуалықты таңдаған болсаңар дейді. Мынау жерде біз Алладан тақуалықты сұрайлы. Я Алла, мені көзімді күнәлерден сақта, құлағымды, телімді, бардық денемді күнәлерден сақта. Ұшыға шейін менден қанша қата болып қалды, кемшілдік күнә болып қалды, кешірім сұрайым. Я Алла, чоң күнәлерімді, кішіне күнәлерімді, ескісін, жаңысын, чоңын, кішінесін, атайлап қылған, біліп-білбей қылған, бардық ашкере жашырын күні қылған күнәлерімді кешір деп, мына Алладан кешірім сұрағанға келдік. Алланың үйінде, ұшыл жерде сәжда қылып атауыз, ұшыл жерде таваф қылып атауыз, бардық пайғамбарлар ұшыл жерде басқан, адам атауыз ұшыл жерде басқан, Ибрахим пайғамбар төш болып, пайғамбар Мұхаммад алейхиссалам ақырқы болып, барды сахабалар, олиялар, ошыл жері басқан жер туғандар. Ошылардың басқанда, неужели мен дағы бас отам? Менің қадамым, менің сәждам, ушыл жерге тиіп атады. Аллардың көзі ұшы Кабаны көрділі. Менің көзімді ұшы Кабаны көріп атады. Ошылар қараташты, бисмиллахи Аллаху акбар деп истилам қылділі. Адам атауыз истилам қылған. Ибрахим пайғамбар истилам қылған. Пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссалам бұл қараташты сыйлаған. Умар разияллаху анху қараташты өптіріп айтқан әлі. Қараташ, сенде пайда зиян жоқ. Пайғамбар сені өпкен сыйлап, ошын үшін мен сені өп атам деген. Ошыны сыйлап біз мына истилам қылып атауыз. Мына ушында ұйық жерге Алла алып келіп қойды. Ушу ұйық жерде туғандар ишенімімізді оңдойлы. Қысқа нұсқа айтып берейін, екі нәрсе негізгісі туғандар жаратқан Алла Субханаху ва Тағалаға ишенімімізді, күмөнімізді оңдойлы. Қандай күмөнді оңдойлы? Пайғамбарымыз айтты, өлерден 3 күн мұрда. Жабир, Алла Тағала туралы сен жақшы күмөнді бол. Жақшы күмөнді болу бұл ибадат. Қандай жақшы күмөнді? Алла менің күнәлерімді кешіреді, дуаларымды қабыл қылады, тілегімді береді, жаратқан Алла разышылығын береді, райымын береді, бейішін береді деген жақшы күмөнді болуш керек. Алла туралы жаман күмөнді болуш керек. Мен білмеймін, мен болмай қалдым, андай емес. Алла Тағаладан жақшы үміт, жақшы күмөнді бол. Шөншін тұрғандар, мұнаке Алла Субхана ва Тағалаға жақшы күмөн. Ишенімізді оңдойын деген ұшыл, күн сайын жашо Алладан келеді. Ешкімге жашо бере албайды. Ешкім өзіне даже жашо бере албайды. Жашо Алланың нематы, денсаулық Алланың нематы, амандық Алланың нематы, ырысқы Алланың нематы, бұлардың бардығы уама бикум мин ниъматин фамин Аллах. Қандай ғана сіздерде немат болып болсын, бардығы Алланың тарауынан дейді, бір шүгір қылайды. Ошон үшін айтайлы. Жашо Алладан, Ибрахим пайғамбардың сөзі, Құран-ы Каримде хикаятан айтылған. Инна солати ва нусуки ва махяя ва мамати лиллахи раббил аламин. Менің намазым, құрбаншылығым, жашоом, өлімім, бүткіл аламның робысы, иесі, жаратушысы Аллаға таандық дейді. Біздің жашоуыздағы, өліміміздағы Аллаға таандық. Аллаға ишенім болғанымыз үшін жаратқан Алла мені жаратты, ырысқымы өзі кепілдік алған, өзі береді. Жаратқан Алла Субхана қанша өмір берсе ошонша жашаймын. Қашан кет десе кетіп қаламын. Бұл Алла Субхана ва Тағала ишеніміміз. Алланы жалғыз деп білейлі, шерігі жоқ, құдіреті чексіз, барын көріп тұрады, ешкімді ұмытпайды, ешкімден қорқпайды. Жаратқан Алла жаралғанға оқшаш емес. Аны тап-тақыр шерігі жоқ. Жаратқан Алла Субхана ва Тағала бардық айыптан, кемшілік қаталардан тап-таза зат. Арулығында чек жоқ, қазынасы чек жоқ, білімінде чек жоқ. Алла Субханаху ва Тағалаға біздің туғандар ишеніміз. Екіншісі ақиретке болған ишенім. Өлгөнден кейін мен тірілем деп жашайын. Өлгөнден кейін мен қайрат тірілем. Алланың алдына барам. Есеп кітепке, қылған іштеріме бардығына есеп кітепке барам деп. Мына туғандар,
Алла субханаху ва тағала бізді жоқтан бар қылды, сынау үшін жаратты. Сынау біте тұрған, ажал менен бітеді. Қарай Алла субханаху ва тағаланың алдына барып, Алла тағалам қайра бар тірілтеді. Түбелікті бейішке же түбелікті тозаққа шешімін шығара тұрған күн бар. Алланың алдында тұра тұрған күн бар. Есептіге бере тұрған күн бар. Таразаға тартыла тұрған күн бар. Қайра тіріле тұрған күн бар. Бардық адамзат жерден көмілгеннен шыға тұрған күн бар. Махшар майданы бар туғандар. Бұны ұмытпайлы. Ошон үчүн Алла субханаху ва тааладан сурайлы. Мейлі, мынаке тақуалык деген азыр сіздерге айтып бердик. Демек экинчиси тақуалык экен. Үчүнчүсү вал афаф. Афаф деген тазалык. Тазалык, жүрөктүн тазалыгы. Бирибизге дагы кир ойлобойлу. Жүрөктүн тазалыгы пайгамбарыбыздын сүннөтү. Жаман күмөн, жаман каалоо, кек сактоо, өч алуу, текеберлик, эки жүздүүлүк, көрө албастык, мунун бардыгы тугандар жүрөктүн кирдиги, жүрөктүн оорусу. Ошон үчүн Алла Тааладан сурайлы, афаф, я Алла жүрөктүн тазалыгын бер, тилдин тазалыгын бер, көздүн тазалыгын бер, ойдун тазалыгын бер, кандын тазалыгын бер, дененин тазалыгын бер, кийимдин тазалыгын бер, ырыскынын тазалыгын бер, афаф. Уал гина, Алла Тааладан жүрөктүн токчулугун, байлыгын сурайлы. Кимдин жүрөгү бай болсо, чыныгы бай ошол. Ким жүрөгү ачка болсо, чыныгы ачка ошол. Ал миллиардер болсо да. Ага 1 миллиард да жетишпейт, 2 миллиард да жетишпейт. Ал ошо жетишпей, ачка ойдон дүйнөдөн өлөт кетет. Кимдин жүрөгү ток болсо, кийими жыртык болсо да анын жүрөгү ток. Курсак ач болсо да, катыга нан жеген болсо да анын жүрөгү ток. Ошон үчүн акыркы сөзүмдү ушу менен аяктайм. Алла субханаху ва таала хадиси кудусиде, Тирмизи шарифтин риваятында мынандай деп келет. Ябна Адам, тафаррак ли ибадати. Эй адам баласы, Алла Таалага айтып атат. Ибадатка убактыңды бөл. Мен үчүн ибадат кылууга убактыңды ажырат. Убактыңды ажырат. Тафаррак ли ибадати. Не болот экен? Амла садрак гинан. Сен көкүрөгүңдү мен байлык менен толтурам дейт. Ва асуд факрак, жакырчылыгын эшигин жаап салам дейт. Карачы. Ибадатка убакыт бөлүңүз. Намазга убакыт бөлүңүз. Куран окуганга убакыт бөлүңүз. Зикир чалганга убакыт бөлүңүз. Дуага убакыт бөлүңүз. Эч ким бош эмес бул дүйнөдө. Баары тиричилик, бардыгына дүйнө, бардыгы ушундай. Өзүңүздө ошо иштерди кылып атканча убакыт бөлүңүз. Алла Тааламдын уадасына ишениңиз. Алла айтат, көкүрөгүңүздү байлык менен толтурам дейт. Жакырчылыгыңыздын эшигин жаап салам. Сизге өлгөнгө чейин жакырчылык кадам баштайт. Босогоңузга келбейт жакырчылык. Унутуп коюң жакырчылыкты. Ибадатка эле убакыт бөлүң. Алла көкүрөгүңүздү, жүрөгүңүздү кандай байлык менен, токчулук менен, топук менен толтурат, жараткан Аллага коюп коюң. Ва инна тафал. Эгерде ибадат кылганга убакыт бошотпосоңор, аны угуп коюңуз. Не дейт? Амла шугла, амла ядайк шуглан. Сен эки колуңду мен алектендиртип коям дүйнөгө дейт. Акча санай берип курсаң тойбой өтүп кетет. Дүйнө менен алектене берип, ар нерсени кармай берип, болду. Сенин көкүрөгүң ач. Валам асуда факрак, жакырчылыгың эшигин жаппайм деген. Жетишпейт. 80ге чыксаң дагы жетишпейт, 70ке чыксаң дагы жетишпейт, 10 машинең болсо дагы жетишпейт, 100 дагы балакетиң алтын тонналап болсо дагы жетишпейт, дагы ач көздөн ошо менен дүйнөдөн көргө барасың, башка ачка ойдон кетесиң. Бул Аллахтын айтканы. Хадиси кудуси. Ошон үчүн Аллага шүгүр, мынакей ушу баарыбыз алхамдулилlah убактыбызды бөлүп, Алла разы болсун сиздерден. Убакытты бөлүп ибадатка келдик. Ибадатыбызды оңдоп алайлы, бекемдеп алайлы, түздөп алайлы, Аллага кабыл кылдырып алайлы, жагымдуу кылып алайлы деп. Ошон үчүн Алла субханаху ва таала кабыл кылсын. Умра жөнөкөй ибадат эмес. Керемет ибадаттардын бири. Ичинде канча деген дуа бар. Пайгамбарыбыз 4 умра кылган, 1 ажылык кылган. Пайгамбарыбыз Мединада турганда умрачылардын дуасы шек күмөнсүз кабыл. Пайгамбарыбыз Мединада турганда Умар разияллаху анху пайгамбарыбыздан уруксат сураган. Я Расулаллах, уруксат берсеңиз Меккеге барып умра кылып келейин деди. Пайгамбарыбыз не деди? Эй бир тууганым Умар, мейли барып кел, бирок дуаңда бизди унутпа деди. Ким айтып атат? Пайгамбарыбыз айтып атат. Кимге? Үммөтүнө. Пайгамбарыбыздын бардык дуасы кабыл. Бардык ушунча береке. Дагы не дейт? Бизге сабак бериш үчүн
умрачылардың дуасында шектенбегіле. Умрачы пайғамбарымыз Умарға айтып атады: Умар, дуаңда бізді ұнытпа. Умар, бізде дуаңда шерик қыл. Ла таусауна фи дуаик. Мына жөнөкөй нерсе емес. Тушарикна фи дуаик. Дуаңда бізді шерик қыл депші. Умар разиаллаху анху айтады, пайғамбарымыздың: о бір туған Умар, о бір туғаным Умар деп айтқан сөзі маңа бүткіл дүнияның байлығынан жоғары тұрады дейді. Қарашы. Ошон үчүн туғандар, пайғамбарымыз айтқан: аль-худжач вал-уммар вафдуллах. Ажылар мен умрачылар бұлар Алланың өзгөчө өкілдері, өзгөчө делегаттары. Емнені Алла Таала бұларға бұйырса атқарышат. Бұлар емнені Алладан сұраса, Алла қабыл қылады деген. Ошон үчүн альхамдулилля мынаке дуалар қабыл бола тұрған. Мұсафирдің дуасы қабыл дейді. Bir hadiste пайғамбарымыз айтады: 3 кишинин дуасы қайтарымсыз қабыл. Адилеттүү бадыша, атаны балаға болған дуасы, үчүнчүсү мұсафирдің дуасы. Барыбыз сапардабыз. Мына ошон үчүн балдарға дагы дуа кылайлы, элибизге дагы бүткүлөнө дуа кылайлы. Алла Таалам дуаларыбызды кабыл кылсын, ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Көп ибадат кылайлы, жүрөктү салып, зикирлерди, дуаларды, тавафка күч берейлі. Эң күчтүү тавафка. Тавафта ар бир кадамыңызга 70 000 сооп жазылат, 70 000 күнөө кечирилет, 70 000 даража бий көтөрүлөт, 70 туугандарды шапаат кылганга укук берилет. Ушул сезим менен биз ошол жерде альхамдулилля басайлы. Ар бир басканыңызга эми субханаллахны кошуп кое турган болсоңуз 100 000 субханаллах, альхамдулиллахны кошсоңуз 100 000 альхамдулилlah, Аллаху акбарды кошсоңуз 100 000 Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, ла хаула ва ла куввата илля биллах, саллаллаху алейхи ва саллям, астагфируллах ва атубу илейх. Кайсы зикирди кошуң? 100 000 100 000 Мынандай керемет жашоодо кайра бериле бербейт. Мындай мүмкүнчүлүктөр кайра келе бербейт. Ошон үчүн туугандар, ганимет билейли, кадырлайлы дагы. Машалла, көп машалла. Эркектер 2-нчи этаж, 3-нчи этаж. Мына аялдар мейли 1-нчи этажда таваф кылсак болот. Бирок эркектерге аралашып, мына Кабага, Караташка жакындайын деп түртүшүп болбойт. Чекеден кылыңыздар, болбосо махрамыңыздар менен 2-де деле 3-те деле кылсак болот. Катар бираз убакыт өткөндөн кийин умра кылып турсак болот. Дагы Кудай кааласа иншалла сабактар алдыда деп ойлойм. Жараткан Алла субханаху ва таала өзү жар болсун. Баарыбызды Алла субханаху ва таала кабыл кылсын. Дагы бир ирет кош келипсиздер туугандар. Алла таалам баарыңыздардан разы болсун. Кудайым буйрса бир гостиницада мондай чай-пай тамак болуп калган учурларда Кудай кааласа сабактар, эгерде сурооңуздар болсо, пожалуйста. Канча 100 сурооңуз болсо да бериң, 1000 сурооңуз болсо да бериң. Уктап калганга чейин жооп беребиз иншалла. Буйрса иншалла. Билгенибизди айтабыз, билбегенибизди таап беребиз буйрса, сиздердин кызматыңыздардабыз. Главный альхамдулилля, сиздерге баягы китеп, умра китеби сапары берилдиби? Берилгенби? Болду. Мына ошол жерде тавафтын фазилеттери бар, өкүмдөрү бар, тарыхы бар, тавафтын фарыз, важип, сүннөтү бар. Кичине окуп коюңуздар сураныч. Ошонун ичинде альхамдулилля канча харам, кандай макрулөрү бар, Караташтын машалла фазилети бар, анын тарыхтары бар, ар бир тавафтын дуалары бар. Маками Ибрахимдеги пайгамбарыбыздын, Адам атабыздын, анан кийин сахабалардын, андан кийин табииндердин менмин деген дуалары бар. Кичине эле ачып коюң. Көп эмес. Канча? Кичине эле ачып коюң, иншалла иш бүтөт. Анан кийин анча-мынча суроолор болсо бизге бериңиз, аялдар болсо махрамы менен бере берсин. Кудай кааласа сиздердин демеңиздерге биз даярбыз. Атак иншалла да билим менен дагы кеңешебиз. Буйрса сиздерге да убакыт бергенге, зияратыңыздарды тияк-бияк кылганга вообще кабатыр болбоңуздар. Хорошо? Азыр мына бүгүн сиздерге ушуларга дасторкон жайып, инилерибиз келип калган экен. Мынаке Умар, Калыс, Келдибек, Нурсейит деген балдарыбыз каякта жүрөтөздөр? Барбы? Мына сиздерге дасторкон салгандар ушулар. Бүгүн ушу чай бергендер ушулар. Мына ушу умрачылардын, мусафирлардын, Алла Тааланын конокторун бир сыйлап, дамыла пата алып берип коесузбу дейт. Ушулардан иншалла сиздер бир эми жүрөгүңүздөрдөн пата берип коюңуздар. Кана баарыбыз амин дейли. Амин. Alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Allahumma at'imana ta'amana wasqi man saqana. Allahumma ighfir lana warhamna wa'afina warzuqna. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Жаратканы баарыбызды көрүп, угуп билип турасын. Сүйлөгөн сөздөрүбүздү укканыбызга амал кылганга товфик бергин. Баарыбызды я Алла кабыл кылгын. Умраларыбызды кабыл кылгын, зияраттарыбызды кабыл кылгын. Баарыбыздын ата-энелерибиздин, жалпы мусулмандардын күнөөлөрүн кечиргин. Баарыбызга адал рызкы бер, эч кимге кор, зар кылба. Жараткан Алла субханаху ва таала даражабызды бийик кылгын, өзүңдөн узак кылбагын, имандан эч качан ажыратпагын. Жүздөрүбүздү я Алла жер каратпагын. Ыраазычылыгыңды, бейишиңди сурайбыз. Нааразычылыгың дозоңундан пана тилейбиз. Баарыбызды бактылуу кылгын, бирибизди дагы бактысыз кылбагын.
Жараткан Алла бүткүл адамзатка хидаят иман бер, мусулмандарга таквалык ынтымак бер. Жараткан Алла өзгөчө Харамайн Шарифайн, Маккай Мукаррама, Мадинай Мунаввараны өзүң сактагын. Я Алла, элибизге, журтубузга, я Алла, жакшылыктардын эшиктерин ачкын. Баарыбызды, я Алла, өзүң жакшылыктардын ачкычы кылгын, жамандардын жапкычы кылгын. Мына бүгүн дасторкон салгандарга, дасторконго ушу жайгандарга бизди сыйлап, мынакей Умар, Калыс, Келдибек, Нурсейит деген бир туугандарыбыз, энелерибиз, жараткан Алла Таала булардан разы болсун. Буларга ооматын берсин. Булардын иштерин Аллахым баарын оңунан чыгарсын. Булардын ата-энелеринин, бир туугандарын күнөөлөрүн кечирсин. Кандай бизди сыйласа Аллахым эселетип сыйласын. Кандай бизге суусундук берсе пайгамбарыбыздын колунан Каусар суусун Аллахым насип кылсын. Туура жолдон адаштырбай, жакшылыктардын ачкычы кылып, жамандардын жапкычы кылсын. Берешен, жоомарт баатырлардан кылсын. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.